Assalamu alaikum. Бүгүнкү майдан айлыга келген меймандар ушул чоң жыйынга катышкан экенсиздер. Ошого биз майдан элдин ичине кирип, ошол өзүңөрдүн презентацияңарды жасап, элдин пикирини, элдин маанайы кандай экенин билип кетишке ушул жерге бүгүнкү күнгө жыйынды уюштуруп жатабыз. Assalamu alaikum. Ушул жыйындын катышуучулары. Биз элдерден бизге талап болгондо ошол компанияны алып келип элдин алдында жолугуш уюштурулат. Бул компаниядан дагы болгон. Ошол сиздердин айткан ишиңиздердин бардыгын биз аткарып мына компания келди. Кандай сурооңуздар болсо бересиздер. Компаниялар дагы кандай айта турган сөздөр болсо бардыгын айтат. Ушуну тынч угуп, мыйзам ченемдүү кылып Элдиги сөздү Кадамжай районунун акими Исаков Жаныбек Маматовго сөз берсек, ал дагы сүйлөп кетсе экен, өзүнүн пикирлерин айтып. Урматтуу агайын туугандар, Шандысай маселеси билесиздер, 2012-жылы компания кенди иштетүүгө уруксат алган, лицензия алгандан баштап ушундай элдин нааразычылыктары болуп келди. Мына бул жерде бир канча жолу жыйын өткөрдүк сиздер менен. Калайберсе республикалык деңгээлдеги жетекчилердин катышуусунда 2016-жылы компаниянын бүт кагаздарын, лицензиясын Кытайлык мамлекеттик компания алган. Ошондон бери бул компания сиздердин араңыздарда bir топ иштер жүргүзүп, көпчүлүгү менен сүйлөштү. Келип, ушул жерде сиздердин коюп аткан талабыңыздарды мен дагы айтып, компания жетекчилиги бир канча рет көрсөтүп кеттим. Анан компания сиздер менен жүргүзгөн иштердин жыйынтыгы менен биздин сунуштарды эске алып, анализ жүргүзүшкөн. Жыйынтыгында сиздердин депутаттар менен, ошол жерде отурган айрым лидерлер менен сүйлөштүк. Кийинки аракеттерди кандай кылсак деген ойдо булар айтты. Элге ошо компаниянын өкүлдөрүн алып келгиле бул жерге. Биз өзүбүздүн оюбузду айтайлы. Компания өзүнүн оюн айтсын деген ойдо сиздерди жакка жыйып атабыз, урматтуу агайын туугандар. Ошондуктан мен суранат эдим. Ушул бүгүнкү жыйынды тартиптүүлүк менен, маданияттуулук менен өзүңүздөрдүн жүрөктөгү сөзүңүздөрдү жакшынакай кылып айтыңыздар. Компания өзүнүн аракетин сиздерге жеткизсин. Анан бул жерде биздин кеңги караганда маселе коюлуп атат кетти. Анча-мынча саясий иштерди, башкаларды колдогонуңуздар бул жерде. Мен суранарым, ушул жерде жакшынакай өзүңүздүн адамдык сый-урматыңызды көрсөтүп, келген кишилерге дагы, бул жерде отурган кишилерди дагы жакшы мамиле кылыңыздар. Ар бир адамдын өзүгө жараша урмат сыйы, өзүнүн ар намысы бар. Ушундай бир эле кандай бир мыйзамсыз аракет эмес, ушу сөздөрдө дагы ушул жакты эске алсаңыздар туугандар. Бул жерге сиздердин алдыңыздарга, сиздердин чакырууңуздар менен, булардын жүргүзгөн анализ менен келип атат. Биринчи ирет ушул кишилердин айта турган сөзүнө тыңдап угуңуздар. Андан кийин өзүңүздөрдүн сурооңуздар болсо, пикириңиздер болсо, шартыңыздар болсо, мыйзамдуу түрдө жакшылап бериңиздер туугандар. Сүйлөшүппү? Менин суранарым тынч, жакшы өткөрөлү. Анан мыйзамдуу талабыңыздар болсо, талапты коюңуздар бул кишилерге. Пикириңиздер болсо, муну айтыңыздар. Анан кийинки аракеттерди сиздердин бүгүнкү ушул жерде отурган жыйындын жыйынтыгы менен көрүлөт туугандар. Сүйлөштүк сиздер менен. Рахмат, анда өтө келиңиздер. Кийинки сөз ушул алтын кен ачуу боюнча лицензияны алган кытайлык компанияга берилет. Кытайлык компаниянын өкүлдөрүнө. Урматтуу туугандардын да деп сүйлөштүк бизчи. Кытайлык компаниянын өкүлү Кытай тилинде айтып, котормочусу айтып, убакыт өткөзбөйлү, ушул жерде ушулардын адистерге нукура биздин тилде кыргызча айта турган кылып ушул кишилерге берсек, баягы убактыбызды дагы албайлы. Бул жерде которуп ар бир сөзүңүздөрдү мына массалык маалымат каражаттарын тартып атат. Котормочулар отурушаттыр. Ошондуктан мен ойлойм, ушул түз эле
түшүнүк беришке кыргыз тилинде өзүнүн нукура жергиликтүү тил менен айта турган сиз сүйлөшүз